Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын жазылуучулары. Бүгүн биз сиздер менен 300 граммдык балыктардын жем жеп аткандыгын көрүп атабыз. Ошолорго кандай жем желет, ошону көрөбүз. Бул болсо биздин досубуз Миша. Миша профессионал, бардык жагынан бул деген ушундай жемдерди чачат. Балыктар жөн эле суунун үстүндө бийлейт. Туурабы Мишаня? Машалла. Алейкум ассалам. Наке азыр да бересиң, мондой балыктар. Уважаемые друзья, мы вам показываем, как кормится вечерний ужин для 300-граммовых сигалеток форели. А это наш друг Миша, который кормит все наши рыбки. Подросли, были 120 грамм. Через 2 месяца стали 300 грамм. Вот такие рыбки. Здесь все обработали. Теперь кормим. Сейчас мы вам покажем, как кормят на вечерний ужин. Корм должен распределяться равномерно, чтобы они все могли кушать. Вот как сейчас Миша бросает корм, вот так надо распределять. Смотрите, да? Урматтуу биздин достор, көрүп алла. Балыкка жем бергенде булар текше берилиш керек. Мына кандай кетип атат, көрүп атасыңар да. Мынакей көрдүңөрбү? Текши баары жегенде болсун. Ондай кылып бериш керек жемди. Бир жерге эле аны төгүп салсаңар болбойт, жебиле калат. Балыктар булар жерде мындай жерден алып жебейт, булар көрүп жейт. Форель чем отличается? На чистой прозрачной воде живет, и когда она кушает, она не подбирает со дна. Она кушает сверху, когда она вот видит и кушает. Не видит, не кушает. Поэтому успевайте давать кушать пока солнышко не сядет. Чтобы они могли видеть и разбрасывать вот так равномерно. Чтобы все подряд могли поесть. Жаз келгенде булардын аппетиттери ачылып, жакшы чоңоя башташат да. Ошондуктан жаз келгенде жакшылап бериш керек тамакты, кенен элечи. Аябай эле. Ошондо жакшы чоңоет. Суунун температурасын обязательно караш керек, анысы так болбойт. Когда приходит весна, они достигают 300-250 грамм, их надо очень хорошо кормить. Надо кормить по норме, чуть больше нормы, ничего страшного. Немножко, не переборщить. И все, они будут, иншаллах, хорошо расти.
тоюп калганда улар акырын жеп калат да, уже сыртына секирип чыкпайчы ошондо. Азыр акырындан тоюп атышат. Когда они наедаются, они становятся такими более-менее тихими. Наружу не выскакивают, не выпрыгивают, как первые раз когда давали. А так спокойно кушают. Уважаемые друзья, на этом мы сегодня заканчиваем наш сегодняшний выпуск о том, что как нужно кормить 300-граммовых мальков. Мы закончили. Благодарим за внимание. Поделитесь, подпишитесь, нажмите на лайк, комментируйте свои комментарии, мысли, там, вопросы и так далее. Урматтуу биздин достор, ушун менен бүгүнкү балыктарга кандай жем бериш керек деген темадагы чыгарылышыбызды бүгүн аяктадык. Сиздерге чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга. Бөлүшүп коюңуздар, лайк басыңыздар, комментарий кылып жазыңыздар оюңуздарды. Ошондуктан сиздерге чоң рахмат. Аман эсен жакшы туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.